Саламатсыздарбы! Менин атым Нурия. Мен Нарын областында, Ат Башы районунда жашайм. Жашым 43тө. Үй бүлөлүүмүн, үч баланын апасымын. 2010-жылдан баштап энелерибизден, апаларыбыздан мурас болуп калган өнөр, кол өнөрчүлүк менен алектенип келем. Биздин максат — таза, экологиялык койдун жүнүнөн жасалган шырдактарды жасап, дүйнө элине жайылтуу. Анткени азыр колдонуп жаткан буюмдарыбыздын, тамак ашыбыздын баардыгы синтетика, химикат болуп кетти. Ошондуктан ден соолугубузга кам көрүү убактысы келди деп эсептейм. Ошондуктан биздин таза, экологиялык койдун жүнүнөн жасалган шырдактарды сатып алыңыздар деп чакырып кетмекчимин.